үч бурчтуу бүктөлгөн бул каттар 80 жылдан ашуун убакыт мурун ок дары жыттанган от өчпөс согуш талааларынан ооруканалардан жазылган. Сыя эле эмес сырга толгон бул каттар кан күйгөн оор күндөрдүн күбөсү. Жокерлердин эл жерине болгон сагынычы, жеңишке болгон үмүтү баяндалган жүздөгөн каттар учурда мамлекеттик архивде сакталып турат. Биринчи жолку фронттон келген каттарды 83 жылы тапшырышкан, 1983 жылы. Андан кийинкиси ошол эле фондко толуктоолор болуп, Токтош Абдиева 19 жылы дагы 100 ашык каттарды алып келип бизге тапшырды. Ал каттардын баары ошол учурда баягы Кыдырбаева Курман эжеге келиптир. Себеби ал эжеге келген себеби ал киши ошол учурда редакцияда иштеген да. Курман Кыдырбаевага келген каттарды майданда жүргөн ошол кездеги кыргыз акын жазуучулары Кусейин Эсенкожоев, Темиркул Үмөтәлиев, Мукай Элебаев, Куанычбек Маликов өңдүү чыгармачыл инсандар жазган. Алар туулган жердин сулуулугун ыр түрүндө баяндап, ала кандай кагазга баардык сезимдердин сыйдыргысы келген өңдүү. Ошол эле учурда тылда тынымсыз иштеген кыз келиндер өздөрүнүн жакындарына дем берген каттарды да жолдоп турушкан. Алар азыр тарыхый баалуулук катары мамлекеттик тарых музейинде сакталып турат. Мисалы, бул жерде ошол бир бойго жеткен кыздын ошо бир өзүнүн бир арзыган жарына, жигитине жазган катын көрүп турасыздар. Жазып турат да бул жерде ушул жолук жокерге арналсын. Ар бир айтылган сөз душмандын жүрөгүнө ок болуп кадалсын деген. Ошол жигитин элдик жаратууга, ошо мекенин коргоого бир үндөгөн баатыр кыздын жазган атайын саймалуу жүз арчысы. Ошондой эле бул жерде саймалуу дагы бир экинчи чачулуу башчы көрүп турасыздар. Бул башчы дагы ушул аяз аттары ушу бир нерсе салып жүрүп душман каршы күрөшүүдө бир силерге бир дем болсун деген максатта жазган ушу атайын бир жазуу менен жазган чачулуу башчыны көрүп турасыздар. Кыргызстанда жыл өткөн сайын ардагерлердин катары суюлуп, дүйнөлүк экинчи согуштун күбөлөрү азайып баратканы өкүнүчтүү. Мындан улам согуш күндөрүн эч боёксуз баяндаган майдан каттарынын тарыхый салмагы күн сайын өсө берери талашсыз.